Эл алдына чыгарбаган сүрүү болот. Өз тилиңди, кыргыз, курба, бөлөк тилде маек курба, эй. Эне тилин чаңгандарды намыстан карап турба, эй. Биз, кыргыздар, кыргызча сүйлөшөлү, эне тилин билбегенди сүрдөтөлү, кылымдарды карыткан тилибизди, о, эй, башкага да кызыктырып үйрөтөлү. Кыргыз тили кылымдарды карытты, көрктөдү да кооздоп койду тарыхты. Кыргыз тилин билбегенде эгер мен, анда кантип көрө алмакмын жарыкты? Кыргыз тили өзү сонун керемет, сага дүйнөдө кайсыл тилим тең келет? Кыргызстанда кыргыз тилде сүйлөсөк, мына ушу силерден мага чоң белек. Кыргыз тилин ар бир адам барктаса, кана аны күндө окуп жаттаса, алыстан «привет» деп айткыча, колун сунуп «ассалом» деш башкача. Кыргыз тилин эч бир адам сатпаса, өз тилинин ыйыктыгын барктаса, асыл тилди унутпай дайыма жүрөгүнүн эң төрүндө сактаса, кыргыз тили жөлөк болот жолумда, иш кылсам күчүм болот колумда. Башка тилден ийгиликке жетсем да, кыргыз тили дайым жүрөт оюмда. Дүйнөдөгү ыйык тил болуп каласың, дүйнө кезип аалам ашып барасың. Сени сүйүп, сенде баары сүйлөшсө, англис тилдин ордун ээлеп аласың. Кыргыз тили, куттуу болсун майрамың, ушул ырды белек катары арнайын. Өлтүрөм деп моюнга кылыч сунса да, кыргыз тилде сүйлөгөндөн тайбаймын. Улут болсом, тилим менен улутмун, улук болсом, тилим менен улукмун. Тилим жокто мен ачылбас кулупмун, тилим барда суу ичинде курукмун. Кыргызча сүйлөшөлү.